Мына ушуну Кыргызстанда жаңылык десек болот, туугандар. Өздөрү көрүп тургандай эле, эми тапчандын сиздер түрлөрүн аласыздар. Караңыздар, эки тапчан коёнектей болуп, соп сонун болуп жасалган, бирок сапаты дагы өтө жакшы экен. Карасаңыздар, туугандар, Кыргызстанда мына ушундай тапчандарды кайсыл жерде жасайт, туугандар, билесиздерби? Ал, албетте, Ош шаарында, Западный эле кругойдун жанында. Хан Ордону билесиздер, аренда алып, мына ушул жерге келе берсеңиздер болот. Эми, туугандар, мен тапчандар жөнүндө бир катар маалымат берейин. Жүрүңүздөр, караңыздар, туугандар, мынаны көрүп атасыздарбы? Могул гүлдүү, гүлдүү, гүлдүү кылып, өтө сонун кылып, лазер станок менен аябай сонун кылып кесиптир. Сиздер каалаган түстөгү, каалаган гүлдүн сүрөтүн чыгарып берет экен. Кааласаңыздар, мына ушул жерге аттын, кааласаңыздар, төөнүн, кааласаңыздар, карышкыр, жолборстун дагы сүрөттөрүн ушундай кылып чыгарып берет экен. Анан бул канчалык листте жасалган десеңиздер, калыңдыгы 1,8дик листте жасалыптыр. Мынанын ар бир узорлорун көрүп атасыздар, туугандар, бурчектерин өтө точно кылып, аябай сонун кылып кесиптир. Анан, туугандар, могул темирлердин калыңдыгы канча десеңиздер, туугандар, бул экилик темирде. Ушул жердеги темирлердин баардыгы российский темирде жасалыптыр, туугандар. Эми келиңиздер, бир катар көрүңүздөр. Чындыгында өтө сонун жасалыптыр. Буюрса, мага дагы жагып атат, сиздерге дагы жагат деген ойдомун. Караңыздар, мына ушул жерге канчадан батат дейсиздер. Болгондо дагы кең далалуу баягы балбан улакчылар бар го, биздин акаларыбыз, ошолордон мына ушул жерге 15 батат экен. Кеңири отуруп туруп, ушул жерде чай иче берсеңиздер болот экен. Кааласаңыздар, мына ушундай тактасы менен, кааласаңыздар, тактасы жок кылып заказ берип дагы алсаңыздар болот. Анан, туугандар, жүрүңүздөр, мына жакта мен экинчисин көрсөтөйүн. Экөө окшош, бири бирине куюп койгондой. Туугандар, караңыздар, мынакей, көрүп атасыздарбы? Ушул акамдын өнөрүн баалап туруп, бирден жүрөкчөн кызартып коюңуздарчы, туугандар. Өтө сонун кылып жасаптыр. Анан бул тапчандар канча сом десеңиздер, баасы 1100 доллар. Анан кичине кем бар, анан сүйлөшүү дагы жолу бар. Эгерде сиздердин акчаңыздар жетпей калган болсо, туугандар, жарымын берип алып кетсеңиздер дагы болот экен. Анан эч кандай баягы банк санкы жок эле, сиздерге рассрочка жолу жок эле берет экен акабызчы. Кааласаңыздар, могул тапчандын үстүн жаап да калсаңыздар болот, сиздерге жаап дагы берет. Айттым го мен силерге, каалаган размердегидей депчи. Баасын айтып өттүк, туугандар. Адрес дагы мен силерге бир катар айтып өтөйүн. Ош шаарындабыз, Западныйда, Барсбек кругойдун жанында эле. Хан Ордону билесиздер, мына ушул жерге келе бересиздер аренда алыпчы. Көрдүңүздөр, туугандар. Анан мен агабыздын телефон номерлерин видеого жазып коем, ошол жактан чалып, жазып, толук маалыматты алсаңыздар болот. Ош шаары боюнча, шаардын ичи боюнча доставка, жеткирип берүүлөрү бекер, шаардын тышкары келишимдүү баада. Кимде ким мына ушундай тапчандын өтө сонун алам деген болсоңуздар, агабызга байланышка чыга бересиздер. Видео жаккан болсо, жүрөкчөнү кызартып, эң башта каналга катталганды унутпаңыздар.